Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Ар бир инсан тиштеринин аппак жана жаркылдап туруусун кааласа керек. Албетте, каттуудан тиш оору, жумшактан ич оору жаман демекчи, тишти этияттап карап, ар дайым көңүл буруу талап кылынат. Үй шартында деле тишти аппак кылып тазартып, сулуу болуп жүрсөңүз болот. Үй шартында тишти агартып алуу үчүн алгач 3 нерсеге көңүл буруңуз. Биринчиден, тиштериңизде ашыкча оору жокпу? Стоматологтон жылына 2 жолу кеңеш алып турасызбы? Экинчи, ооз коңдоюндө эч кандай шамалдап калуу байкалбайбы? Же ооз коңдою ойлуп кетпегени да маани берүү зарыл. Үчүнчү, эч кандай нерсеге аллергияңыз жокпу? Бул нерсеге да көңүл буруу талап кылынат. Эгерде жогоруда айтылган шарттар аткарыла турган болсо, тишти агартууну баштайбыз. Агартуу бул жөнөкөй эле процесс. Тиш ар кандай тамактардын, кофе, чайлардын калдыктарынан улам түсү өзгөрүп карайып кетери анык. Анын үстүнө тиш доктурлардын айтканын баарын эле аткара бербешибиз анык экен. Элдик медицинада белгилүү болгондой, биринчи кезекте албетте тамак аш соодасы турат. Бул каражат менен агартуу баяртадан колдонулуп келишкен. Ал коркунучтуу эмес, бирок агартып таштоодон мурун бир аз тиштериңиздин ооруп жатканын карап, тиш мүлктөрү оорубай эле жатабы аны да билип алуу жакшы. Кадимки эле аш соодасын бир идишке салып алып, аны тиш щеткасына сыйпап эле тиштерди жууй берсек болот. Мыкты натыйжа берери анык. Бул тазалоону жумасына 2 жолу кайталаса болот. Суутек кычкылы же перексиводороддун жардамында да агартуу каралган. Бул үчүн алгач тишти жөнөкөй тиш пастасы менен жууп алынат. Кийин жарым стакан сууга суутек кычкылынын 3%лугунан 20-30 тамчы кошобуз. Андан кийин ал суу менен ооздун баарын чайкап алабыз да, атайын пахта оролгон арчыгыч менен ар бир тишти тазалап чыксак болот. Бул бир аз этияттыкты талап кылат. Айтылгандарды пайдаланып көргөндөн кийин сөзсүз түрдө тишиңизди тиш пастасы менен жуу сунушталат. Тишти агартуу үчүн кара дарынын же активированын уголдун да пайдасы чоң. Бул ыкма эч кандай ден соолукка да зыянсыз болуп эсептелинет. Бул үчүн дарыны алып, майдалап, нымдалган тиш щеткасына сыйпап туруп эле тишти жууп чыкса болот. Же соодага кошуп туруп, аны тишке сыйпап 5 мүнөттө күтүп туруп, жууп салса да мыкты натыйжа берет. Мындай ыкманы жумасына бир гана жолу пайдалануу жетиштүү. Ал эми сезимтал тиштери барлар ыкманы колдонууда этияттык талап кылынат. Тишти агартууну жалаңганда тиш доктору аткарбастан, ар ким өзү үчүн элдик ыкмаларды да пайдалануу мыкты натыйжа берери анык. Бирок сөзсүз айтылган шарттарды туура пайдалануусу талап кылынат.